почти 7 москалей. Ай, москалей тоже, наверное, можно золотой. Так, все, да, начинаем. Так, начинаем, да? Саламатсыздар барлықтарыңызға қатысушылар, саламатсыздар формату журналистер, конуктор. Добрый день, уважаемый господин Ишатов, добрый день, уважаемые журналисты. Президент Ракиповской всегда рад видеть вас и разрешите начать пресс-конференцию, посвященную теме, почему растут цены на горюче-смазочные материалы и как долго это будет продолжаться. Участник сегодняшней пресс-конференции, исполнительный директор Ассоциации нефтетрейдеров Кыргызстана Ишатов Канат. Так, пожалуйста, господин Ишатов. Салам астару, журналисты. Здравствуйте, уважаемые журналисты. Наверное, сначала на русском скажу, потом еще раз продублирую, да? Просто в последнее время очень много сейчас идет именно интерес со стороны журналистов, представителей средств массовой информации. Поэтому мы решили дать пресс-релиз. В принципе, получается, мы сейчас уже в месяц по 2 раза выступаем, потому что у нас получается такая ситуация, что цены растут, да, действительно, они растут у нас каждую неделю. Это в первую очередь связано с тем, что основные отпускные цены оптовые на бензин, горюче-смазочные материалы выросли на российских нефтеперерабатывающих заводах. То есть, если так сказать, с начала года отпускные цены оптовые выросли на 67%. Это по бензиновой группе, если смотреть, они с $300 за тонну, сейчас на сегодняшний момент выросли до 500 тонн. Рост составил 57%, что в среднем составляет на 1 литр 14 сомов. По дизельному топливу с $360 на тонну до 470. То есть там тоже идет рост, правда чуть поменьше, на 31%, но тоже это в среднем на литр будет составлять порядка 8 сомов удорожания. И вот поэтому у нас в течение января-февраля 2021 года в Кыргызскую республику осуществляется отпуск с российских нефтезаводов. Это основные, это Омские, Орские, Ангарские и Башнефть, да, нефтеперерабатывающие заводы. И этот рост обусловлен с несколькими факторами. В первую очередь сейчас идет повышенный спрос на нефть и нефтепродукты в связи с восстановлением экономики по миру. Потом, как вы знаете же, цены формируются с учетом спроса и предложения. Например, общемировой рост, согласно данным на конец февраля, то есть на 24-е, цена нефти марки Brent превысила $67 за баррель, в то время как на начало года, 2021 года, цена за баррель составляла порядка $50. Да? И здесь рост составляет тоже 31%. Да? Но это идет в основном из-за того, что идет восстановление, и основные члены, участники ОПЕК, это страны, которые добывают нефть, у них есть такой прямой интерес, чтобы цена на баррель повышалась, поскольку у них формируется бюджет только на основании нефти основной, и бюджет этих государств, участников ОПЕК, заложен с учетом того, что 1 баррель будет стоить $70. То есть эти страны, основные участники ОПЕК, они на сегодняшний день заинтересованы в том, чтобы баррель был выше $70. Так, с начала года на российском рынке наблюдается дефицит по бензиновой группе. Это тоже обусловлено несколькими факторами. И в прошлом году, как вы знаете, с учетом того, что пандемия была, с учетом того, что против Российской Федерации были какие-то экономические санкции, у них был профицит, у них был достаточно большой объем, который они не могли реализовывать. На сегодняшний день у них заводы-производители сократили объемы выпуска, но кроме того, там из-за того, что в Дальневосточном регионе сложилась уже кризисная ситуация, у них несколько заводов сегодня стоят, кто-то на аварийном ремонте, кто-то на профилактическом, спрос очень большой, и получается в российском рынке тоже дефицит идет нефтепродуктов.
А кроме того, у нас получается такая сейчас ситуация, что страны Прибалтики дают выше цену, чем вот страны нашего региона. Поэтому получается порядка $100 разница, и российские рынки заинтересованы продавать свою продукцию в страны Прибалтики и Европы. Кроме того, дополнительным негативным фактором, спровоцирующим рост конечных цен на местных АЗС, это является значительная девальвация. Мы в тот раз тоже заявляли. Если посмотреть, у нас с прошлого года девальвация произошла, да, вот девальвация национальной валюты превысила 21%. Это вот тоже очень большой такой минус, поскольку здесь у нас главный арбитр — это Национальный банк, в принципе, не ведет какой-то достаточно такой серьезной политики, чтобы вот, приостановить рост девальвации, поскольку вот этот 21%, он тоже дает повышение, и дополнительно на вот, стоимости бензина получается порядка 6-7 сомов на литр дает разницу. Это стоит ответить, что это самая значительная девальвация у нас, если сравнивать со всеми государствами соседей или стран СНГ. Вот, например, в Армении, где самая тяжелая ситуация была, там было состояние вооруженный конфликт был на Горном Карабахе. Вот в таких условиях у них девальвация не превышает 4%. Да? Платежный баланс, например, смотрите, если посмотреть, да, у нас 80% это экспортируемые товары, да, то есть при такой девальвации автоматический рост идет. 80% это импортируемые товары, и при такой девальвации на все импортируемые товары автоматически идет рост. Да? Поэтому у нас получается очень такая ситуация серьезная. Кроме того, в этом году, знаете, с января месяца Казахстан тоже прекратил экспорт. Если в прошлом году летом они открыли, и у нас дополнительно был еще рынок казахский для того, чтобы контрактоваться и заводить горюче-смазочный материал, на сегодняшний момент у нас Казахстан тоже закрытым остается. Несмотря на то, что вот рост закупочных цен идет 67%, на сегодняшний момент, с начала года, рост на бензиновую группу у нас не превышает 14%. Да? То есть получается порядка 5 сомов у нас рост произошел. Это из-за того, что нефтетрейдеры всеми силами пытаются за счет старых запасов сглаживать резкие скачки цен, чтобы на конечного потребителя это так быстро и жестко не отражалось, то есть на наше население. Кроме того, у нас, вы знаете, ситуацию еще с тем, что по техническому регламенту у нас техрегламент вступил в законную силу еще в 2019 году, но на сегодняшний момент правительство у нас занято только тем, чтобы не приступить к выпуску, а продлением сроков для наших нефтеперерабатывающих заводов, которые в течение 7 лет на сегодняшний момент ничего толком не сделали, ни один шаг даже не произвели. А правительство наше занимается только тем, чтобы продлить срок дополнительно еще для того, чтобы они дальше могли выпускать низкопробное, то есть класса К2 топливо для потребления в Кыргызской республике, тогда как для всех стран участников ЕС с 2015 года уже не выпускают они. А это, знаете, да, это огромный вред. Это в начале зимы мы постоянно даем пресс-конференции. Это прямой ущерб наносится нашему здоровью наших граждан, в целом нашей экологии, окружающей среде. И также идет значительный ущерб республиканскому бюджету. В этой ситуации мы могли бы предложить то, что необходимо нам все-таки развивать собственное производство. В Кыргызстане имеется 9 нефтеперерабатывающих заводов. Имеется достаточно уже подтвержденные объемы нефти. У нас есть 244 скважины. То есть у этих 9 заводов производительная мощность составляет в совокупности порядка 2 миллионов тонн. То есть если бы наши заводы все нефтеперерабатывающие были бы достаточно на сегодняшний момент модернизированы и работали бы, полностью бы покрывали внутреннюю потребность Кыргызской республики в горюче-смазочных материалах. У меня на официальном языке закончил. На кыргызском надо будет, да, теперь сделать.
Урматтуу журналисттер, силерге бүгүнкү күндө ушундай пресс жыйынды чогултуп айтып атканыбыздын себеби массалык маалымат каражаттарынан журналисттер тарабынан акыркы күндө аябай көп суроолор жаралып атат. Кыргызстан боюнча бензиндин, дизелдин отундарынын баалары аябай эле жогорулуп баратат деп. Чын бүгүнкү күндө көрүнүш ошондой. Анткени өзүңөр билип атасыздар, биз дагы өткөндө да жыйында ушинтип айтып кеткенбиз. Жыл башынан бери Россиянын баягы отпускной дүң баалары, Кыргызстанга жөнөткөн баалары 67%га жогорулады. 60%га жогорулады дегенде мына бензин группасы боюнча эгерде жыл башында $300 тоннасына сатып алып атсак, бүгүнкү күндө $500 ашып атат. 67%га өстү. Дизель отуну боюнча $360 болсо бир тоннасы, бүгүнкү күндө $470 чейин чыкты. Ал деле дизель боюнча 31%га жогорулады дүң баалар. Ошондуктан бүгүнкү күндө ушундай бизде көрүнүштөр болуп атат. Өзүңүздөр билесиздер, пандемиядан кийин мына дүйнөлүк экономика калыбына келип аткан жараша, азыр нефти жана нефть продуктларга көбүрөөк азыр пайдаланып баштады. Ошондуктан бүгүнкү күндө анын баасы да жогорулуп баратат. Эгерде жыл башында баррелдин баасы $50 тегерегинде болуп атса, бүгүнкү күндө бир баррелдин баасы $67 чейин жогорулады. Бул жерде баягы эң негизги себеп болсо бул баягы ОПЕК келишиминин катышуучулары, ошол мамлекеттерди билесиздер, алардын бюджети болсо ошол нефтин баасына байланган. Эгерде тагыраак айтып кетсек, алардын бюджетин 21-жылга алар тактап атканда баррелдин баасы $70 деп салынган. Ошондуктан бүгүнкү күндө ошол мамлекеттер түздөн-түз ошол баррелдин жогорулушуна кызыктар. Бүгүнкү күндө баррелдин баасы $67 чейин көтөрүлдү. Бул жерде деле 31%га баалар көтөрүлүп баратат. Андан тышкары бүгүнкү күндө Россиянын өзүнүн ошо нефти тармагында дагы тартыштык болуп атат. Анткени Дальний Востоктогу заводдор бүгүнкү күндө иштебей тургандыктан, мына биз алып аткан заводдордон бүгүнкү күндө ошол жака тартылып барып атат дагы. Андан тышкары Прибалтиканын жана Европанын мамлекеттери Россия Федерациясына, мисалы үчүн бизге караганда $100 көбүрөөк сунуштап атышат дагы. Россиядагы нефть иштетүүчү заводдор бүгүнкү күндө аларга сатканга кызыктар болуп атат, анткени алар жогору баа берип атышат. Ушул негизги себептер болуп атат. Андан кийинки дагы бир мындай көрүнүктүү мындай көйгөйлүү маселе болгон, бул биздин улуттук өзүбүздүн валютабыздын сомдун девальвациясы болуп атат. Эгерде биз карап келсек, былтыркы жылдан бери бизде ушул девальвация 21%дын тегерегинде болуп атат. Бул эң эле чоң көйгөйлүү маселе болуп атат. Эгерде башка биздин кошуна мамлекеттер менен мурунку СНГ мамлекеттерин менен салыштырсак болсо, эң эле жогорку бизде 21% болуп атат. Бул дагы жакшы бир мындай сом кошулуп атат наркыначы. Анткени 21% деген бул ар бир литрге дагы кошумча 6-7 сом үстөк болуп кошулуп атышат. Бул маселе боюнча биздин улуттук банктагы мындай бир натыйжалуу бир жакшы бир политика саясат жүргүзгөн жок. Эгерде биз карап келсек, эң эле негизги көрүнүш бул жерде мына биздин платежный балансты карап көрсөк, ал жерде Кыргызстанга керектөөчү товардын 80% импортталып ташылып келет да. Кыргызстан болгону гана 20%-ын гана сыртка чыгарат. Энки девальвация болгондо, девальвациянын артынан автоматтык түрдө инфляция да келет. Өзүңүздөр билесиздер, ал жерде импортко келген товардын жана кызматтардын баары автоматтык түрдө жогорулайт да. Бул дагы аябай чоң көйгөй болот бүгүнкү күндө. Андан тышкары өзүңөр билесиздер, былтыр жай мезгилинен баштап Казакстанда дагы биз Кыргызстанга күйүүчү майларды ташып келип атканбыз. Бирок жаңы жылдан баштап Казакстандагы өздөрүнүн заводдору профилактикалык ремонтко тургандыктан алар бүгүнкү күндө дагы бизге сатпай калды да. Бул дагы мындай бир кичине болсо да бир тартыштык түзүп атат. Ошондуктан Казакстандын да бүгүнкү күндө демеси жабык болуп атат. Андан тышкары биз айтып кеттик го, дүң баалары жыл башынан бери 67%га жогорулады деп. Ага карабастан ошо биздин ири нефтетрейдерлердин аракети менен бүгүнкү күндө ошо баалардын жогорулашы Кыргызстан боюнча бензин группасына орто эсеп менен 14%дан ашык эмес. Сом менен айтканда 5 сом тегерегинде кымбаттоо болду.
Бирок бул кымбаттоо айтып атабыз го, Россия Федерациясы мына март айына дагы бүгүнкү күндө дагы жогулатты. Ошондуктан кымбаттоо дагы эле болот. Ушул мына себептердин негизинде болуп атат да. Андан тышкары бул жерде дагы бир эки айтып кетүүчү көйгөйлүү маселе. Бул маселе болбош үчүн биздин мисалы үчүн өзүбүздүн ички 9 нефти кайра иштетүүчү заводдор бар. Бүгүнкү күндө алар эч канчалык бир жумуш бербей атат дагы. Эч кандай бир мындай 20-жылдын эсебинен канча көлөмдө кайсы бензинби же болбосо дизель отун иштеп чыккан бүгүнкү күндө маалымат жок. Эгерде мындай карап келсек, бизде 9 завод бар. Алардын өндүрүштүк өзүнүн кубаттуулугу 2 миллион тоннанын тегерегинде. Кыргызстандын ички керектөөсүн толугу менен алар камсыз кыла алат, бирок бүгүнкү күндө иштебей турат. Анан мындай карап келсек, бизде мен ушул маселе менен да кызыктар болсом, бизде нефтин дагы чыккан жерлери бар экен, 244 скважинабыз бар экен. Ошону толук кандуу иштетип, биздин заводдорду модернизация кылып иштеткенде бүгүнкү күндө Кыргызстанды толук менен камсыз кылганга мүмкүнчүлүк бар экен. Бирок бул маселе боюнча дагы биздин мамлекет тарабынан мындай бир жакшы бир иштер бүгүнкү күндө жүргүзүлгөн жок да. Кыргыз нефтегаз деген биздин ишкеме бар, мекеме бар, бирок ал бүгүнкү күндө эч кандай бир жакшы бир иш бербей жатат да Кыргыз элинечи. Ошол заводдорду модернизация кылыш керек деп эле өкмөт тарабынан болгону, ошол тех регламенттин мына күчүнө киришин заводдор үчүн дагы узартып бергиле деп эле отуру ИАЭКке кат жөндөп отурушат да. Ал заводдорго 7 жылдык мөөнөт берилген, бүгүнкү күндө алар бир дагы кадам кылып көргөн жок да. Жок дегенде мындай экономический обоснование кылып, бул заводду модернизация кылыш үчүн мынча бир каражат керек экен деп дагы так бир санда айткан жок. Жыл сайын эле алардын модернизацияга керектөө акчасы жогорулап эле баратат. Бирок бир кандай бир иш жасалган жок да. Ошо урматтуу журналисттер, кыскача айтканда меники маалымат ушундай. Суроо болсо, конечно. Немножко поменять мне там по цифрам. Давайте. Так, Оля, есть вопросы? Отдельно, да? Так, пожалуйста, вопросы задавайте. Так, нету что ли ни у кого? Вопрос, пожалуйста, нет. Гульмира 24 KG, вот с Балкена нам написали сегодня, то, что там уже образовалась большая очередь, да, за ГСМ, и кроме Газпрома, там, никто сейчас, все нет, закрыты. Газпром на Баткене не присутствует, там присутствуют крупные нефтетрейдеры, это партнер, который, да, партнер, вот, да. Вот из-за вот этой ситуации, я вот просто говорю, у нас на сегодняшний день это нефтетрейдеры, которые работают на мелких сетях, то есть у кого на базе двух, там одной заправки работают, вот эти трейдеры уже закрываются. И достаточно уже, по моей информации, уже порядка 3 нефтетрейдеров на южном регионе закрылись, поэтому партнер НЕФ это член нашей ассоциации, на сегодняшний момент они работают, да, действительно у них наблюдаются большие очереди из-за того, что на сегодняшний день мелкие сетки закрываются из-за того, что они не могут себе позволить сейчас по завышенным ценам привозить и здесь реализовывать. Я же сказал вот эти причины, да, то, что девальвация, это тоже основная причина, потому что 21% девальвации, это слишком, да, вот, представляете, они закупают все на доллары, привозят, населению продают в рублях и продают ниже, чем получается в минус, да. И мелкие сетки себе этого не могут позволить. У нас просто сегодня еще на рынке присутствуют же вертикально интегрированные компании, это как «Газпром», как «Роснефть». Вот эти крупные наши нефтетрейдеры на сегодняшний день могут позволить себе, да, потому что у них есть свои заводы, которые необходимым количеством обеспечивают. Просто не будет, вот мелкие сетки не могут себе позволить, они закрываются. На крупных наших нефтетрейдерах у них достаточно объемы есть, просто у них из-за того, что количество АЗС ограничено, на них сегодня есть очереди. Да? А вот про контрабанду бензина в Таджикистан тоже пишут. Да. Да. Да, это проблема. Ну вот, как решить и какие ваши предложения? Мысалы, көшелерді регулировать үшін контрабанда бойынша. Эми биз аны өзүбүз барып өзүбүз бир чара көргөнгө биздин укугубуз жок болот да. Биз кайрылып атабыз, аны үчүн мамлекеттик мына кызматтар бар, ошолор бир чара көрүш керек да. Биз баары толугу менен жазып берип атабыз, кандай жол менен келип атат. Мисалы үчүн кээ бирки компаниялар болсо, ал жерде мисалы үчүн бензиндин атын өзгөртүп коюп эле, баягы низкокачественный деп атабыз го, эч кайсы бир каска илинбеген бир аттарын жазып, салыктарды, акциздерди төлөбөй бул жерге алып келип атат. Мисалы үчүн өткөндө эле мына көйгөйлүү маселе болду, нефраз деп коюптур да. Нефраз деп атын коюп коюптур, ал бир дагы салык
группасына туура келбейт экен. Алар аксыз дагы төлөбөйт, салыктарды дагы аз төлөйт, анткени нефраттын баасы арзан. А келгенде болсо аны кадимки эле товарны бензин катары сатып атышат да. Ошондой дагы не бар да. Ошондой ар кайсы бир растворитель, бир химиялык бир заттардын атын жазып алып туруп келип атат дагы. Андан кийин бул жерден аны бул жерден сатып атат. Кээбилер болсо ошо биздин коңшу мамлекеттерге дагы ташып чыгарып атышат да. Ошондой көрүнүштөр бар. Аны мисалы үчүн биз өкмөткө дагы сунуштап атабыз, ар дайым кат жолдоп атабыз, бирок бүгүнкү күндө толук кандуу иш жүрбөй жатат. А вот там на юге же, где-то в районе Жалабада, по-моему, Кыргызнефтегаз какой-то. Кыргызнефтегаз есть, да. Вот, например, если в 2018 году наши предприятия, наши заводы вырабатывали порядка 20% внутренней потребности, как-то они обеспечивали, за 2019 год информация была порядка 10%, за 2020 год вообще информации нет. Джунда простаивает, у них судебные тяжбы были, нету сырья, и вот такие моменты, да. А если так посмотреть, Джунда стоит, и каждые там 10 минут один выходит бензовоз, уезжает в сторону юга, да. Ну, просто контролировать и принимать меры мы не можем сами. Вот получается, единственное решение проблемы сейчас, да, дефицит ГСМ, это запуск заводов и... Нет, это я как предложение говорю, потому что у нас, видите, 9 заводов существует. Вот какие еще быстро, как Да. Нет, у нас такого-то нефтетрейдеры, наши члены ассоциации крупные, да, они же есть те, которые вертикально интегрированы. Они на сегодняшний момент гарантируют, дают, что такого коллапса, да, кризиса они не допустят. В принципе, они будут обеспечивать энергетическую безопасность, потому что вы понимаете, да, что энергетическая безопасность государства сейчас возложена на плечи частных компаний. Вот эти трейдеры, они стараются, что если вы представляете, если просто они закроются, какой у нас будет кризис моментально, да? Потому что я же объясняю, что Российская Федерация на 67% подняла. В то время, когда наши нефтетрейдеры за счет старых запасов на сегодняшний момент на 14% только подняли. Но это неизбежно, потому что никто в минус не сможет, да, работать и заниматься. Поэтому вот эти вопросы задают со стороны населения, со стороны журналистов, и мы вот эти пресс-конференции даем. Есть вот такие причины, которые неизбежно ведут к тому, что у нас будет рост, но прекрасно понимаете, да, что у нас внутреннего производства нету, мы нефтезависимое государство, мы покупаем всегда в Российской Федерации. Казахстан на сегодняшний момент рынок закрыл. Но у них тоже, поймите, такая ситуация. В прошлом году, когда они рынок открыли, в Казахстане был профицит только по бензиновой группе. Дизель у них стоит дороже, чем у нас сегодня. Да? Казахстан продает, но у них для внутреннего, для своего населения у них одна цена. Но когда они начали с нашими нефтетрейдерами контракты заключать, у них ценовая политика была уже совершенно другая. Они подняли цены на уровень с российским. Сделали на порядок дешевле, поскольку перевозка с Российской Федерацией чуть дороже обходится. Вот на этот вот, можно сказать, плечо доставки, да, вот на вот эту вот сумму они чуть меньше сделали, но в принципе у нас цены были одинаковые, что покупать в Казахстане, что в Российской Федерации. Спасибо большое. Еще есть вопросы? Да, есть. Негизги өлкөлөр болуп, кайсы өлкөлөрдөн алып келдик? Мисалы, Россия. Эң эле негизги мамлекет bizde Россия Федерациясы болот. Анткени алар менен өкмөттөр аралык келишим бар bizde. Алардын баягы вывозной пошлина деп коет да, ошонусун алып коюп туруп, пошлинасыз берет да бизгечи. Калган мамлекеттердин баары, Казакстан деле былтыр пандемия убагында бензин аябай аларда көп болуп калгандыктан, алар ошол пошлинаны алып туруп, өздөрү приказ чыгарып, жаңы жылга чейин деп туруп, бизге пошлинасыз бергенде, Казакстан пошлинасы $70. А Россияда болсо ай сайын, Россиянын Министерство экономического развития деген министерствосы бар, алар болсо ай сайын өздөрү баягы ошол жердеги абалга, кырдаалга карап туруп, өздөрү ошо пошлинанын көлөмүн коюп беришет да. Мисалы үчүн өткөн айларга там $13-14 болуп атты. Пандемия убагында алар $2 түшүрүп койду, анткени бизге кичине мындай жеңилирээк болсун дегендей. Жана 9 ишкана деп айттыңыз, эгер алар ишке кирип кала турган болсо кандайдыр бир жеңилдиктери болушу мүмкүнбү? 9 ишкана толук кандуу иштесе 2 миллион тонна бензин же болбосо нефтепродукт чыгарганга мүмкүнчүлүгү бар. Толугу менен Кыргызстандын ички керектөөсүн жаба алат. Андагы деле баягы мунайды сырттан сатып кеткенде аны иштелет баары. Мунайды сатып келет, бирок бүгүнкү күндө мен ошону карап көрсөм, бизде 200дөн ашык скважина бар экен. Ошол жерден нефти казып алып туруп иштесе деле биздин мисалы үчүн толугу менен жаппаса деле бир 50% жапканга бүгүнкү күндө деле мүмкүнчүлүк бар да. Нефтин тастыкталган, ооба бизде ушундай нефт бар деген дагы биздин эмелер бар экен. Ошону казып чыгып эле иштетиш керек болот да бүгүнкү күндө Кыргыз мамлекетинде тарабынан. Демек алар иштебейинче баягы биз сырттагы компаниялар койгон баага көз каранды. Биз ошол баага көз каранды болуп атпайбызбы? Алар ай сайын мына
мурун мисалы үчүн баягы мындай кырдаалда жөнөкөй убакта алар ар бир айдын 1-числосунда мол баа менен сатабыз деп баягы дүң бааларын коюп берет. Биз бир айга ошого жараша биз баягы өзүбүз расчет кылып, анан силерге маалымат берет элек да. Быйылкы ай, ушул айда мисалы үчүн бензин группасы боюнча баалар мындай болот. Эми дизель отуну боюнча мындай болот. Бүгүнкү күндө жума сайын көтөрүп атат бааларды. Ошондуктан биз үлгүрбөй жатабыз да. Бүгүнкү күндө ошондуктан баягы айтып атабыз го, биздин майда сеткада иштеген кичине майда ишкерлерибиз болсо, алар бүгүнкү күндө жабылганга аргасыз болуп атат. Анткени алар чыдабай атат мындай күн күтүп. Ошондо канча сомго кымбаттады, анан канча сомго? Бүгүнкү күндө бензин группасы 5 сомго чейин кымбаттады. Так айтсак 4 сом 90 тыйынга. Дизель отуну боюнча 4 сомго жакын 3 сом 70, 3 сом 80 тыйынга кымбаттады. Канча сомго чейин кымбатташып күтүлүүдө мисалы азыр? Да, ваши прогнозы. Наши прогнозы, вы представляете, да, если сегодня поднялись уже цены отпускные на 67%, мы поднимаем всего на 14%. Но порядка еще 5-7 сомов, 8 сомов, возможно, подорожание будет. Март айында деле биз эгерде мына бүгүндөгү алардын баягы дүң бааларын бизге коюп бергенге жараша дагы 7-8 сомго чейин кымбаттоо мүмкүн деп атабыз. Азыр мисалы жазгы талаа иштери башталды, айыл чарбадачы. Анан алар мындай айтып атышат ушундай оор болот алар үчүн, алар үчүн. Тегили мамлекет тарабынан же сиздер тараптан кандай жеңилдиктер каралган алар үчүн? Биз тараптан биз жыл сайын айыл чарба министрлиги менен январь айында меморандум кол коебуз. Биз быйыл деле айтып атабыз. Дүң баалары менен биздин ошол айыл чарбада иштеген ишкерлерге биз дүң баалардан дагы 40 тыйынга арзандатуу менен камсыз кылып беребиз деп. Болгону 115 000 тонна керек экен, анын ичинен теңи жазгы талаа иштерине, теңи болсо күзгү жыйын иштерине керек болот дейт. Биз аларды толугу менен камсыз беребиз деп кепилдик алганбыз. Өзүбүздүн нефтебазалардын баарына адрестерин жазып туруп, губернаторлорго, ошол жергиликтүү бийликтердин өкүлдөрүнө баарына бергенбиз. Өзүңөрдүн дыйкандарга, айыл чарбада алек болгон ишкерлерге баарына жеткиргиле ушул маалыматты. Ушул жерден келип туруп, дүң баадан дагы баягы литрине 40 тыйындан арзандатуу менен алса мүмкүнчүлүк бар деп туруп биз бергенбиз аны. Уточните, пожалуйста, за какой период ожидается рост цен на ГСМ еще на 8%? Это в какую перспективу? В течение марта. Мы только на месяц можем прогноз задать. Но у нас, видите, такая ситуация, что нефтеперерабатывающие заводы Российской Федерации еженедельно меняют цены. Возможно, еще больше они поднимут цену. Поэтому мы говорим, такой прогноз идет, потому что отпускные цены в первую очередь выросли на 67% с начала года. А тогда как наши отпускные цены с розницы всего выросли на 14%, на 5 сом. Жоқ, биз аны мамиле келишим түзгөнгө биздин биринчиден укугубуз жок. Ал келишимди түзүү боюнча 18-жылда Казакстандын бардык заводдору модернизациядан өтүп бүткөндөн кийин аларда бар кубаттуулугу көбөйдү да заводдордун. Алардыкы ашыкча бензин пайда болгондо алар сунуштап баштады. 18-жылдын жайынан бери Кыргыз өкмөтү, Кыргыз Мамлекеттик өкмөтү ал жерде ыйгарым укуктуу бол ККПНге жүктөлгөн боюнча силер ушуга жооп бересиңер, ушул келишимди түзгөнгө силер жооптусуңар деп туруп ККПНге ошол берилген ыйгарым укук. Бирок ошол 18-жылдын жайынан бери эмне айтканда 4 жылдын ичинде сүйлөшүүлөр келип жатат да. Бирок келишимге бүгүнкү күндө кол коюлду элек. Сүйлөшүүлөр жүрүп атат, бирок аягына чыгат деп биз дагы мындай айта албайбыз бүгүнкүндөчү. Кайсы айга чейин уланышы мүмкүн? Эми айтып атабыз го, мына 1 айдын ичинде кымбаттоону биз күтүп атабыз. Ал эгерде эмки айда болсо, Россия Федерациясында бааларды төмөндөтсө, анда бул кырдаал өзгөрүп калышы да мүмкүн да. Ошого жараша биз мына 1 айга гана неме бере алабыз да прогноз. Андан ары айта албайбыз. Мисалы үчүн эмки жумада Россия Федерациясында дагы башкача болуп баалар өзгөрүп кетсе, бул дагы башкача болуп калышы мүмкүн бүгүнкү. Можете сказать о стратегических запасах? Стратегические запасы, в принципе, у нас у нефтетрейдеров крупных, да, месячный, полторамесячный запас всегда имеется. Вот, крупные наши нефтетрейдеры, они гарантируют, что они не допустят такого коллапса, что потом все стало, да, но идет просто рост цен. Почему я как так говорю? Потому что у нас же есть вертикально интегрированные, еще раз говорю, у них есть там заводы свои, да, например, «Газпром», представительство, есть Российская Федерация, свои заводы. Они поставки обеспечивают. Но в некоторых регионах, например,
есть сегодня уже дефицит, потому что мелкие розничные эти закрылись, сети, а получается на крупных на сегодняшний момент очередь видно, да? Вот правильно вот сейчас вопрос был, потому что в Баткене вчера мне прислали фотографии, там порядка уже 100 машин на одну заправку стоит, да? Потому что мелкие там закрылись, да? И есть такая ситуация. Но крупные нефтетрейдеры, они будут обеспечивать бесперебойно. Статистика мысалы жылына қанша керек келеді шу бойынша? Жылына біз Россия Федерациясынан 1 миллион 100 мың тонна күйүүчү майларды тартып келебиз. Анын теңи дизель отыны болсо, теңи бензин группасы болот. Бирок андан тышкары, мисалы үчүн жылына бир 200 мың 300 мың тонна биздин жергиликтүү заводдо иштеп чыкчу. Бүгүнкү күндө алар да чыкпай калды, да. Ошондо биздин импорт дагы эле жогорулашы мүмкүн. А сколько мелких АЗС не работает на юге? 3 сетки там закрыли, сказали, да, но если... И что? 3 сетки. Мелкие розничные сети, ну они мелкие сетки называют, потому что у них там мало заправок, так их образно называем, и получается там закрылись на юге на сегодняшний день. Поэтому вчера вот такая информация была, что в Баткенской области на некоторых АЗС есть очереди. Это происходит из-за того, что мелкие сетки у нас закрываются, а на крупных появились очереди. А как вы объясните тогда вот такой момент, что, допустим, вот позавчера была информация, что еще и контрабанда бензина идет из Кыргызстана, в релейки там задержали? А это было всегда. Есть недобросовестный нефтетрейдер, которые не входят в нашу ассоциацию. Они закупают под видом различных других химических элементов, не уплачивая при этом ни налоги, ни акцизы. Да? Например, я вот сейчас пример приведу. Сейчас самая такая беда пошла, нефраз называется. Потом бензонол есть, бензохол есть, F5 есть. Потом есть просто растворитель даже называют. Да? Получается, смотрите, там налогообложение меньше получается, потому что оно намного дешевле, чем бензин. Да? Они и налогов меньше платят, не попадают в акцизную группу, под акцизную группу, акцизы не оплачивают, завозят в Кыргызстан, часть здесь реализуют как товарные бензины, часть вот так контрабандным путем вывозят в соседние государства. Потому что в Узбекистане и Таджикистане цены на 20 сомов выше, чем в Кыргызстане. Они сами завозят в Кыргызстан? Но они же не ограничивают никто же, они контрактуются и завозят под видом других химических веществ. А потом здесь уже переливать на машины и уже автомобильным транспортом вывозят предельные. А как же таможенные контрольные, непонятно, как они границы? Документы оформлены на другие какие-то вещества, понимаете? Они их завозят вот так вот. Наверное, они тоже как-то это делают. Если бы я знал, я бы сразу правительству и финполицию написал бы, вот таким они, по таким видам завозят. Да? Но это факт у нас есть, что такая скрытая контрабанда идет. Мы об этом постоянно тоже говорим. Под видом других химических веществ завозятся. При этом не уплачиваются в полной мере налоги, вообще не уплачиваются акцизы, а потом это все продается в соседние государства. На этом имеют они сверхприбыли. Там разница порядка на литр будет 15 сомов составлять. Да? Поэтому этим и занимаются. Если вопросов нет, разрешите завершить пресс-конференцию. Если у кого-то дополнительные эксклюзивные вопросы, там, подсъемки, пожалуйста, подходите.